Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун-басарын шайлоо боюнча эсептөө комиссиясынын төрагасы Нышанов Сайдулла Канболотовичке берилет сөз. Урматтуу депутаттар, комиссиянын 3-чү протоколу, комиссиянын мүчөлөрүнүн баары 12, жыйынга катышкандар 12. Эсептөө комиссиясынын төрагасы депутат Нышанов Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун-басарын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнүн натыйжасы жөнүндө маалыматы. Баары 120 бюллетен даярдалган, добуш берүү үчүн 120 бюллетен берилген, добуш берүү үчүн урнан ачканда 120 бюллетен чыккан, жараксыз бюллетендер 1, керектен чыгарылганы 4, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун-басарын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнүн натыйжасында депутат Исмаиловдун талапкерлиги үчүн макул 38, депутат Сыдыгалиевдин талапкерлиги үчүн макул 77, баарына каршы 1 чечилди. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгы боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун-басарлыгына Сыдыгалиев Нурбек Өмүрбекович шайлансын. Рахмат. Урматтуу депутаттар, протоколдорду бекитип коелу. Номер 1 протоколго добуш бериңиздер. Ким макул, баары макул, каршы жок. 2 протоколду дагы добушка коем. Добуш бериңиздер. Ким макул, каршы жок, баары макул. 3 протоколду дагы добушка коем. Добуш бериңиздер. Ким макул, каршы жок, баары макул. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун-басарынын кызмат ордуна депутат Сыдыгалиевди шайлоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши токтом кылат. Кыргыз Республикасынын Конституциянын 75 беренесинин 1 бөлүгүнүн 1 абзацында жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 21 беренесине ылайык жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыктары боюнча депутат Сыдыгалиев Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун-басары болуп шайлансын. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун-басарын шайлоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2015 жылдын 6 ноябрындагы 16 токтомуна төмөнгөдөй өзгөртүү киргизилсин. 4 абзацтагы Бакиров Мирлан Исакбекович деген сөздөр Сыдыгалиев Нурбек Өмүрбекович деген сөздөргө алмаштырылсын. Депутат Бакировду Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун-басары кызмат ордуна шайлоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2017 жылдын 13 декабрындагы 2093 токтому күчүн жоготту деп табылсын. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2015 жылдын 12 ноябрындагы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин комитеттеринин төрагалыгынын орун-басарларын шайлоо жөнүндө 26 токтомуна төмөндөгү өзгөртүү киргизилсин. 1 пункттун 2 абзацы алынып салынсын. Ушул токтом кабыл алынган күндөн тартып күчүнө кирет. Урматтуу депутаттар, анда ушул токтомду, Жогорку Кеңештин токтомун добушка коем. Добуш берсеңиздер. Ким макул, каршы жокпу, каршы жок. Токтом кабыл алынды. Нурбек Өмүрбекович, бул жака келсеңиз, сизди куттуктайбыз. Төраганын орун-басары болуп шайланышыңыз менен. Жана аксакалдардан да келсеңиздер.
Нурбек Омурбекович, сизди төраганын орун басары болуп шайланышыңыз менен куттуктайбыз. Все. Урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар, барыңыздарды мага ишенип колдоп бергениңиздерге чоң рахмат. Жогорку кеңештин регламентин ынтыксыз сактоого, şu парламенттин аброюн көтөрүүгө, бардык маселелерди мыйзам чегинде иш алып барууга өзүмдүн аракетимди жумшайм. Барыңыздарга ийгилик, жакшылык, ден соолук болсун. Дагы бир жолу чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик, куттуктайбыз. Анда биз жыйынды уланта берсек, танаписи жок иштеп атабыз. Урматтуу депутаттар, азыр